رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان. Assalamu alaikum, урматтуу Расул Медиа YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Бүгүн биз Орозо айында Алла Тааланын мээримдүүлүгү жана кечиримдүүлүгү деген темада маек курмакчыбыз. Биздин бүгүнкү коногубуз Расул Акрам Ислам институтунун ректору, белгилүү дин таануучу Садырдин Иметов болмокчу. Кош келипсиз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жана бул көрүүнү мен Өбүркулов Ильяс алып барам. Адегенде эле биздин ушул темага тиешелүү суроодон бере баштай турган болсок, биз азыр Орозонун экинчи 10 күндүгүндө, тагыраак айтканда кечирим күндөрүндө турабыз. Бул күндөр дагы Алла Таала бизге насип этти. Жана бизди Алла Таала баарыбызды кечирилген пенделерден кылсын. Алла Таала чексиз кечиримдүү жана мээримдүү зат. Эми Орозо айында Алла Тааланын мээримдүүлүгүнө кайтып кетишебиз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Амма ба'д, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мен да ошол биринчиден Алла Таалага чексиз мактоолор, андан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам салаваттарды айтып, ошол бүткүл моңул мусулман бир туугандарыбыздын баарынын кармаган орозолор кабыл болсун. Алла Тааланын негизи эле ошол ар бир сүрөнү баштаганыбызда Бисмиллахир-рахманир-рахим деп баштайт экенбиз да. Ошондой эле ар бир жумушту баштаганда дагы ошо Алланын аты менен мээримдүү жана боорукер Алланын аты менен баштайбыз деп ар бир жумушту баштасак берекелүү болот экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам эгерде кимде ошол bir amalda deyit, Allah Taala'nın ismini aytpay turup Bismillahirrahmanirrahim деп aytpay turup başlasa deyit, al naqыс болуп, толук болбой, берекелүү болбой калат дейт да. Бул жерде ошол айтканда эле ошол бисмилла менен, ey Аллахым, сенин атың менен мээримдүү жана боорукер болгон, Алла сенин атың менен баштаймын дегенде эле биз Аллага кайрылып жатабыз да. Кайрылганда ошол мээримдүү жана боорукер болгон Алла Таала ошол биздин ишибизге кылып аткан жумушубузга берек берет экен. Эми ушул Алла Тааланын рахмат айында туруп, магфират кечиримдүүлүк айында туруп, тозоктон кутулуучу айда туруп, кантип ушул Алла Тааланын рахматына, Алла Тааланын кечиримдүүлүгүнө жетсек болот деген суроого мен жооп берет элем. Эң биринчи ошол тооба менен башташыбыз керек да. Буга чейин канча күнөөлөр жасадык. Алла Таала айыптарыбызды жашырчу зат, баарыбыздын күнөөбүздү, айыптарыбызды жашырып келди. Сиздин күнөөңүздү мен билбеймин, менин күнөөмдү сиз билбейсиз. Эми эң биринчи ошол Алланын рахматына, Алланын кечиримдүүлүгүнө ушул айда жетип, кыяматта тозоктун отунан сактануу үчүн биринчи ошол тооба кылышыбыз керек экен. Кылган күнөөлөрүбүздөн бушайман болуп тооба кылышыбыз керек. Тооба кылганда дагы жанагы бир күн тооба кылып, экинчи күнү кайра эле ошол тообабызды сындырып коюп, жаман күнөөлөргө кайра кайтып барбастан чын жүрөктөн тооба кылышыбыз керек да. Экинчи ошол күнөөгө барбай турган болуп тооба кылышыбыз керек. Биринчи шарты ушул. Андан кийин ошол биз өткөнгү сабактарда да айткандай, бул орозо деген, бул араб тилинин саум деген сөздөн чыгып атат да, тыйылуу деген мааниде. Тыйылуу дегенде таква деген киши дагы ошол биз кыргызчамда Кудайдан корккон киши деп коебуз го. Ошо таква деген сөздүн дагы кыргызча мааниси мындай сактануу деген мааниде да. Сактануу, орозо мааниси эле тыйылуу, сактануу деген мааниде болуп атат да. Эми Кудай Таала ошол орозо айында силер менин рахматыма жетип, бейишиме жетүүңөр үчүн силер тыйылгыла дейт да. Таква болгула дегенде ошол тыйылуу, арам нерселерден нафсты тыйышыбыз керек экен да. Ошол орозодо ошол оозду эле жеп ичкенден тыйып койбой, жанагы биздин душманыбыз болгон ошол нафстын оозун тыйышыбыз керек экен. Ошол күнөөлөрдөн, адал эмес, арам нерселерден тыйылуу менен Алла Тааланын мээримдүүлүгүнө, Алла Тааланын боорукерлигине жетип, Алла Тааланын
рахматына жетсек болот экен да. Ошондуктан момун мусулман бир туугандарыбыз баары ошол Алланын мээримдүүлүгүндө шеги жок, күмөнүбүз жок. Бирок ошону кантип жетебиз, кантип пайдаланабыз дегенде ошол бир гана жолу тооба кылуу жана арам нерселерден тыйылуу экен да. Ушуну Алла Таала мээримдүүлүгүнү ушундан да билсек болот экен. Алла Таала тооба кылууну бир убакытка же бир абалга чектеп коюптур да. Тооба кылам десең, сөзсүз түрдө мисалы сөзсүз шарт даарат алышың керек, кыблага карашың керек, ана туруп турушуң керек, же болбосо күн чыгып элек учур болуш керек, же болбосо түштөн кийин болуш керек, андай мындай деп убакытка бир абалыбызга чектеп коюптур да. Күнөөдөн тооба кылам десең, мага жакындаймын, мага кайтамын. Тооба деген мааниси деле негизи кайтуу деген маани да. Кайтуу дегенде жанагы адал эмес нерседен Кудай көрсөткөн туура жолго кайтуу да, тообанын мааниси деле. Ошентип кайтабыз десең, сага 24 саат бою бир убакытты чектептир Алла Таала. 24 саат бою кайсы учурда болсо да жүрөгүбүз менен сынып, өзүнүн ким экенибизди билип, ушундай алсыз пенде экенибиз, күнөөкөр пенде экенибизди сезип билип туруп, төшөктө жаткан болсок деле, туруп турган болсок деле, олтурган болсок деле, ошол көз жашыбызды төгүп Кудайдан тиленип сурасак, Кудай Таала сөзсүз кабыл кылат экен ошол тообаны. Ошондуктан ошол Кудайдын мээримдүүлүгүн да бул жерде көрсөк болот. Адам баласы ошол өлгөнгө чейин тооба эшигин ачып коюптур да. Эми ушул орозо айында көбүрөөк тоо кылышыбыз керек. Тоонун негизги шарттарынан да бир-эки сөз кылып айтып берип койсоңуз. Тообанын негизги шарттарынын бирөөсү ошол биринчи кылган жана күнөө ишибизге бушайман болушубуз керек да. Ошол күнөөнү эмне үчүн кылдым экен деп ошол бушаймандык болуш керек. Өкүнүү керек. Ооба. Анан дагы бир шарты ошол кылган күнөөгө экинчи жолу барбаймын деп туруп тооба кылышыбыз керек да. Бүттү, болду, мен могул нерсени чын жүрөктөн Кудайым таштадым, экинчи ошол күнөөнү жасабаймын, буга чейин ошол күнөөнү жасап келдим, Кудайым сен мени кечире көр деп Кудайдан тиленсек, Алла Таала сөзсүздө ошол нерсенин тообабызды кабыл кылат экен да. Бирок бул жерде бир кошумча айта турган нерсе, кээде биз Кудай Тааланын акысында болгон бир амалдарга тоң моюнду кылып коюшубуз мүмкүн да. Мисалы намаз окуй, орозо кармай койсок, анда Кудайдын өзүнөн кечирим сурашыбыз керек да. Кээде бир кишинин акысына кирип кетишибиз мүмкүн. Мен мисалы артыңыздан жаман сөз сүйлөп койсом, Кудай сактасын, сиздин аброюңузду бир элдин арасында аброюңузга шек келтирип койгон болсом, же болбосо сиздин бир буюмуңузду алып койгон болсом, анда мен келип туруп мешитке же болбосо үйүмдө түнү бою Кудайдан кечирим сурасам дагы ал болбой калат да. Эмне үчүн? Себеби ал жерде пендемдин акысына кирип кеттиң дейт. Ошол пендемден барып кечирим сура дейт да. Мен келишим керек дагы тооба кылсам, анда сизден келип Ильяс агай, мен сиздин артыңыздан ушуну сүйлөп койдум эле, же болбосо өткөндө сиздин Кудай сактасын, ушунча элдин арасында аброюңузга шек келтирип коюп, туура эмес сүйлөп калдым деп сиздин өзүңүзгө келип кечирим сурашым керек. Бирок сиздин өзүңүзгө деле келип кечирим сураганым жетишсиз болот. Чындап тооба кылсам, анда мен ошончо жамааттын алдына кайра келип туруп, мен өткөндө паланча таксыр жөнүндө туура эмес маалымат берип коюптурмун. Анын туурасы мындай экен деп ошончо элди кайра айтып, сиздин аброюңузду, ошолордун астындагы аброюңузду кайра ордуна алып келишим керек. Же болбосо Кудай сактасын, сиздин буюмуңузду 1 метр жериңизди алып койгон болсом, анда сизге же болбосо сиздин бир тууганыңызга ким болгон болсо ошого кайрып беришим керек да. Ошол тооба, ошентип тооба болот да. Кээде биз ошол тооба дегенде эле бара коюп, 2 рекет намаз окуп, анан 100 жолу же 70 жолу астагфирулла деген калиманы айтып, дуа кылып жатып алабыз да. Бирөөнүн жүрөгүн ооруттукпу, бирөөнүн акысына кирип кеттикпи, бирөөнүн аброюна шек келтирип койдукпу, ал жөнүндө көп ойлонбой калдык. Тооба дегенде ошентип түшүнсөк болот.